Жакшы иштеп атасыңар. Обедиңер келет саат 12де. Айылдагы аялдардын башын бириктирген кооперативдин башчысы Халима Хисамова 30 гектар жерге күздүк эгинди жаңы ыкмада септирип жатат. Кооперативдин талаасына эгилип жаткан эгиндин үрөнү да жаңы. Дан эгиндерин жаңыча технология менен жерди айдабай түз себиби айрыкча суу жетпеген кайрак жерлерде ишке ашууда. Себеби жердин кыртышы бузулбай, анын нымдуулугу сакталат экен. Демек, эгиндин өсүп чыгышына жакшы шарт түзүлөт. Бири сошниги неме, үрөн таштайт экен, бири сошниги неме таштайт экен, удобрение. Негизи мындай методу жакты, то что удобрение берет. Бул жердин немеси эрозия болуп кетип атат. Удобрение не даем, вообще удобрение берилбей атат. Эптеп жерди сээп алабыз, а урожайность низкая, өзүн актабайт жер. И немеси, на следующий год ошол эле проблема: кайра себиш керек, кайра айдаш керек, кайра сатып алыш керек. Мындай жаңы ыкма менен күздүк эгүү Түп районунун дыйкандарынын кызыгуусун арттырууда. Себеби бул өрөөндө жалпы 52 080 гектар айдоо жери болсо, анын көбүн, тагыраагы 31 050 гектарын кайрак талаалар түзөт. Ысык Көл айылынын жери сугат эмес, жесткий багар да, жесткий багар. Эгер бул жерде которуштуруп айдабаса, минеральный удобрение бербесе, жаан чачын болбосо, биздики күйүп кетет, актабай калат. Чындыгында күйүүчү май да кымбат, услуга да кымбат. Анан ошо жаңы сорт, жаңы удобрение, жаңы метод менен колдонбосок, биздики, дыйкандардыкы ишибиз акташы кыйын болуп калат да. Айдалбай түз себүү технологиясы Ысык Көл облусунда алгачкылардан болуп Түп аймагында башталды. Ал үчүн атайын долбоордун алкагында шаймандары менен МТЗ 102 маркасындагы трактор лизингке жаңы алынып келинген. Техниканын артыкчылыгы: бул айдап себүүдөгү эрежелерди дыйкан бир эле шайман менен ишке ашырат экен. Мындай ыкма дыйкандын капчыгына да кедергисин тийгизбейт. Айдайт, анан малалап тырмайт, андан кийин себет, андан кийин каткилейт. Ошондо төрт операцияны бул жалгыз эле бүтүрүп кетип атат да. Анан биз эсептеп көрсөк, ушул төрт операцияга кеткен акча каражаты бир 7000 сомдун тегерегине чейин барат экен. А муну менен жасаса, сепсе, 4500 сом тегерегинде болот. Ошону менен баардыгы ичинде, майы дагы, услугасы да ичинде. Быйыл Түптө 184 гектар жерге күздүктү дал ушундай ыкма менен себүү мерчемделген. Азыркы тапта 20 гектардан ашык аянтка дан эгиндери эгилип бүткөн. Өлкөдөгү азык түлүк коопсуздугу үчүн иштелип чыккан бул долбоордун келечегинен үмүт арткан дыйкандар көп. Болбосо кургак өрөөндөгү дыйкандардын мээнети акталбай, убара тартып калган учурлар арбын эле болуп келген. Азыр техника, технология өзгөрдү. Азыркы именно жердин үстүңкү катмары 5 сантиметрге чейин иштеш керек да. Анан ушул могуреки ыкма мына ушундай чополуу, анан кумдак жерлерге пайдасы тие турган нерсе да. 5 сантиметрге чейин глубина кирет. Анан ошол жерге буудай, үрөн удобрениясы менен чогуу түшүп атат. Анан артынан эң жакшысы эмне болуп атат? Катковать этип кетет, таптап кетип атат. Анан контакт болуп атат дагы, мына всходтору бир убакта всход болот да. Азыркы тапта райондо кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо иштери толук бүткөн. Учурда картошканы казып, күздүк эгиндерин айдоо кызуу жүрүп жатат. Айта кетсек, Айыл чарба министрлиги тарабынан быйыл Түп районуна 4000 гектар жерге күздүк эгиндерин айдап себүү тапшырмасы коюлган. Гүлбарчын Молдоева, Алтынбек Исаев, Ысык Көл жаңылыктары.